mikrokreditini kampanyalardan payızın kandıp çürüyoruz. Ce toktan binen bir ce sizler mıyzam alıp gelseniz mıyzamda ötkörüp verip oşol mıyzamın çekizinde çürübesen bunlar özünün çöntögün özünün paydasını oylup hiç kim çürübeydi kendine. Oşun kandıp çürüse olat 32 payızdan. Эми бул боюнча биз өзүбүзгө Улуттук банкка тиешелүү чараларды колдонуп атабыз. Урматтуу Акылбек Тогузбаевич, эми бизде межбанковский совет бар. Ошол советте ар бир Комбанктын микрокредит организацияларынын мүчөлөрү бар, орун басарлары. Ошолор менен акылдашып, ушул мамлекеттик программа аткармасына бул тармакта иш жүзүнө алып барып атабыз жумуштарды. Бирок биздин бир гана нерсебиз бар, биз сунуш гана бере алабыз да. Эми лицензияны сиздер билесиз бе? Ошол микрокредитный компания, обменка бардыгына сиздер билесиздер. Сиздер ошогон бир келишим бе, бир условия коюп туруп, могул пайыздан ашпайсыңар деп сиздер чечишиңиздер керек да аны. Сиздер лицензия берип, уруксат берип ошол микрокредитный компанияны ачканга бүт документациясынын баарын сиздер аркылуу өтөт. Ошону чечиш керек да эми. Туура. Бүгүнкү күнү ошол айыл жеринде алыскы райондордогулардын бардыгы кредитте отурат. Ошол 32 пайыздан 45 пайызга чейин кредит төлөп, баягы эртеден кечке мээнет кылып мал баккан малын сатып алып келип, балдарынын рыскысын банктарга алып келип пайызга төлөп берип атат да. Ошону бир чечиш керек да, кандай чечиш керек? Сиздер дагы ошону ойлонуп эме кылышыңыздар керек. Рахмат. Жерде анан жооп берип атканыңарда так жоопберсеңер биз только сунуш бере алабыз деп. Бүгүнкүдө Национальный банк бүт ошол банковский системаны көзөмөлдөй турган ошолдун саясатын алып барып аткан органсыздар. Ошондуктан бул эгерде ушундай норма кандайдыр функцияларга жок болсо алып келбейсиңер. Кечээ күнү өзгөртүп аттыңар мыйзамдуу долбоорлоруңарды. Закон о национальном банке. Ошондо киргизишиңер керек да ушул нерселерди. Что полностью контролировали. Ушул туура айтат, баягы ставкаларды биз түшүрө албайбыз, биз только сунуш берет десеңер, анда өзгөртүп киргизилер, что вы можете сами решать. Эми бүгүн элдин турмушун, экономиканы карап ошол нерселер багыт алышыңар керексиздер да.